Бийлик менен жарандардын түздөн-түз байланышы тургундардын күнүмдүк көйгөйлөрүнө ыкчам чара көрүүгө, алардын демилгелерине жана кайрылууларына жооп берүүгө, маселелерди тез натыйжалуу чечүүгө мүмкүндүк берет. Жалал Абад облусунун тургундарында суроо сунуштар арбын. Алардын арасындагы негизги курч көйгөйдүн бири аймактын жолдорунун сапаты. Көнчөлүк жолдо жүрөбүз, эмиз таксиде жүрөбүз. Алапка Жалал Абад каттайбыз да. Анан эми сен жол маселеси да, эми губернатор немелер бара тургунбуз да. Жол боюнча айтабыз, эми жол тизмини начар. Канча машиналар, кымбат машиналар бар, ремонт канчасы ремонт болуп атыр. Жол эми мүмкүн келсе көрөттөр, жол өтө начар. Таш көмүрдөн баштап Жидебел, Сары Жайык, Жапасалды деген айыл бар. Вообще жолдор болбой калган да. Her bir gelgen reisi üstte bir yol maçtan casaybız bir yerin. Azaldı akımbat, dolar götürülük etti. Aşı olmaz öyle. Mından çıkarı, birlik menen jergiliktuu kalktın ortosundagı baylanış oblus jetekçisinden baştap rayon, ayıl aymaktarın başçılarına çeyin. Kançalık joop kerçiliktuu jana kesipköy ekenin bilüügö mümkündük beret. Jer jerine bar joluksa, bul eldin köygöyün jakından tanışkanı bolot dep oylойм. Айгерде өзү лично жолукпастан, жеке жолукпастан буйрукту үстүртөн бийликке берип койсо, алар кагаз жүзүндө көрсөтүп койсо, бул туура эмес болуп калат деп ойлойм да. Өз көзүң менен көр, кулагыңа ишенбе, көзүңө мен көргөнү жакшы деген болот да. Президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абсатар Сыргабаев менен жолугушуулардын атайын график бекитилди. Негизги талап график боюнча жергиликтүү калк менен жолугушуунун күнүн жана ордун так сактоо. Президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абсатар Сыргабаевдин жолугушуулары. Аксы району 19 апрель саат 10 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Алабука району 20 апрель саат 11 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Базар Коргон району 21 апрель саат 11 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Нуукен району 16 апрель саат 10 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Сузак району 17 апрель саат 11 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Токтогул району 11 апрель саат 11 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Тогузтороо району 22 апрель саат 10 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Чаткал району 18 апрель саат 9:30 райондук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залы. Жалал Абад шаары 15 апрель саат 10 мэриянын жыйындар залы. Майлуусуу шаары 14 апрель саат 9:30 мэриянын жыйындар залы. Таш көмүр шаары 13 апрель саат 10 мэриянын жыйындар залы. Каракөл шаары 12 апрель саат 10 мэриянын жыйындар залы. Жыйындардын протоколдору президенттин администрациясына жөнөтүлөт. Мурда деле райондун аким, башчысы, ыйгарым укуктуу өкүл эл менен жолугушуп келген. Бирок бул жолугушууда бүт эле жалпы эле областтагы ошол элдин көйгөйүн чечүү боюнча лично ошол ыйгарым укуктуу өкүл өзү жолугушат да элдер менен. Президенттин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү жана Бишкек Ош шаарларынын мэрлери 11 апрелден 22 апрелге чейин аймактарды кыдырып, курч көйгөйлөрдү ыкчам кароо, орун алган маселелерди чечүү максатында өлкө жарандары менен жолугушууларды өткөрүшөт. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.